Ассалам алейкум. Салам алейкум, жамаат, кандайсыздар? Досум, биякта, короче, бир тема болуп атат го. Көрүп атсың, машина быр болуп атыр. Көрүп атсың, э? Карап коет доске. Досум, короче, эме. Короче, туугандар, мондай воскресенье базар. 9-февралда саат 2де келгиле. Машина буюрса көп, баалар конкретно түшүрүп койдук. Баалар көп эле, машинанын баалары түштү. Особенно алчулар келсин, досум, э? Ошо алчулар келгиле, сатчылар деле келгиле. Буюрса жакшы эле болот, жакшы эле кызмат кылып беребиз. Туугандар, Баарыңарды күтөбүз. Саат 2ден баштап кечки саат 8ге чейин абсолютно вход бесплатно болот, туугандар. Алчулар деле, сатчулар деле алып келе бериңиздер, машинаңарды тискиле. Мына көрдүңөр, азыр деле выбор өтө көп, туугандар. Мерс, Гольф, Nissan, мындай айтканда Ауди, туугандар, мындай өтө эле көп да, Нива, Сива, бүт эле машиналар бар. Алып келе бергиле, тизе бергиле, туугандар. Машиналарды калтырып кетсеңер, билесиңер, реклама менен стоянкасы бекер болот, как положено. А так тартып туруп алып кетсеңер, реклама платный, туугандар. Биз кызматтабыз, анан доске жанагы скупка боюнча дагы. Скупка да бар. Туугандар, скупкага машиналарды да алып келгиле. Кимге срочно машина сатыш керек болсо, реальный баа менен алып келгиле. Көрөлү машинаны, баалашайлы дагы, буюрса алабыз. Жана мындай айтканда 10 000 сомдон баштап өйдө кетти, доске, мындай, э? 10 000 сомго баштап 11 000 сомго чейин, туугандар, алып келгиле. Туугандар, биз кызматтабыз, Нур Авто салону, туугандар, келе бересиздер. Центральный трассанын жээгинде ылдый жакка номерлер жазып коебуз, ушул жака WhatsAppка деле машиналар жибере бергиле, скупка кыла турган. Анан бизге деле чалып машиналар сурай берсеңиздер болот, туугандар. Машина өтө көп. Ассалам алейкум. Воскресенье саат 2де күтөм баарыңарды. Салам алейкум.